биринчиден өзүңүздөр мыйзамдуусуңар таза так аткарып бериңиздер. Рахат Кеңешбеков Нарын шаардык жана Нарын райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн куткаруучусу. Анын жумушу ар кандай кырдаалдарга тушуккан адам өмүрүн сактап калууга байланышкандыктан дайыма күжүрмөндүктү талап кылат. Мындай учурда ал үчүн ар бир мүнөт баалуу, бирок чакырыктарга бара жаткан учурда айдоочулардын кенебестиги, жол бошотпой койгондору анын адамдарга жардам берүүсүн кечиңдетет. Ар кандай кырсыктардан сактап калуу ыкчам жерге жетип барып өзүбүздүн иш аракеттерибизди кылабыз. Ошо өзгөчө кырдаал каттырган учурда биз баратканда ар кандай тоскоолдуктар болот. Мисал кылсак, айдоочулар автоунаалары менен жол бошотуп бербей, базарларда биз кирүүчү жолдорду ар кандай өзүлөрүнүн буюм тайымдар менен тосуп алган учурлар көп катталат. Учурдан пайдаланып айдоочуларга кайрыла кетет элем. Ошондой сирена иштеп келатканда, өрт өчүрүүчү автоунаа келатканда, тез жардам келатканда жол бошотуп берсеңиздер. Атайын жарык берүүчү жана үн чыгаруучу белги менен келе жаткан транспортту көргөн ар бир айдоочу ыкчам жол бошото калышы керек. Себеби бул убакытта милиция кызматкери, ак халатчандар же куткаруучулар кимдир бирөөгө жардам берүү, өмүрүн сактап калуу үчүн шашылып бара жатышканы ар бир адамга эле белгилүү. Бирок ага карабастан көпчүлүк айдоочулар жол бербей, көңүл кош мамиле жасашат. Ошо бүгүнкү өткөрүлүп аткан иш-чаранын негизги максаты бул жол кырсыктарын алдын алуу максатында, жол кырсыктарын болтурбоо максатында ушул тез жардам кызматынын кызматкерлери менен биргеликте өзүңүздөр көргөндөй ушу айдоочулар бараткан мигалканы включать этип бараткан маалда ушул баш ийбей токтобой жол кырсыктарына жол берип жаткандыгына байланыштуу ошолорго түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, тийиштүү чараларын көрүп, азыркы учурда ушундай иш-чаралар өтөктөрүп атабыз. Рейд калаабыздын күн батыш аймагынан башталып, Достук айылына чейин уланды. Көчөнү жаңырткан сирена үнүн уккан айдоочулар автоунаалардын айрымдар унаасын жол четине токтотуп жатышса, мына бул 854 мамлекеттин номердеги Toyota Wish үлгүсүндөгү автоунаанын айдоочусу мыйзамга баш ийбей рейдке каршы экенин билдирди. Ал айдоочуга 188 беренен 4 бөлүгүнүн негизинде протокол жазылып, мыйзамда белгиленген 10,000 сом айып пул салынды. Сиз четке чыкканда токтошуңуз керек деп атам. Сиз анда айдап чакырын, айданга болбойт. Рейд учурунда эрежеге баш ийбеген айдоочулардын дагы 11 протокол түзүлдү. Айрымдарына айдоочулук көйгөйлөрү текшерилип, түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Көбүнесе айдоочулар баягы сиренаны же болбосо пожарды өрт коопсуздугун айдаган машинаны көргөндө көбү баш ийген жок да. Бияктан ошо көп болгондо 4-5 машина баш ийген жок. Анын ичинен ошо экөөнө түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. 3 айдоочуга укук бузуулар жөнүндө протокол түзүлүп берилди. Бүгүнкү рейдде 11 айдоочу мыйзам бузду. Алардын 9 10,000 сом жана 2 айдоочуга 1,000 сомдон айып пул салынды. Наргиза Жумаделкызы, Нурсултан Болотбеков, Нарын жаңылыктары.